Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, Аргымак каналыбыздын катталуучулары, достор, баарыңыздарга ноокаттан салам айтам. Буюрса, бул чыгарылышта мына ушул сиздер көрүп турган жаныбар, бир сындуу ат сатууга чыгып атат. Ноокаттын Мирмахмудов айыл аймагы, азыркы убакта Арал деген айылда турабыз. Достор, бир класс деген нерсени басасыздар. Буюрса, бул ат кимге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып дагы байланышасыздар. Бул аттын ээси азыр Камал деген ака толук маалыматты берет. Жашы, теги, анан буюрса, өнөрлөрүн дагы мен сиздерге толук маалыматын алып берем. Камал ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, Кудайга шүгүр. Иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ат сатууга чыгардыңыз. Ушу аз нерсе келетейин деп чыгардым. Атты эми тааныштыра бериңчи. Ат былтыры келген. Былтыр келген сизге. Ооба. Бул негизи түбү каяктын аты? Россиядан келген. Россиядан келген. Ушундасы чал, улам чапты азыр, жакшы эле. Бул Кириштери баары жайында, жакшы. Улакка чабылды. Чабылды. Ортодо жүрүшү жакшы. Жакшы. Буну суу түшүн жакшы келтириш керек. Азыр эми ысыкта дең, а? Бери айда берчи, балбан. Ушундай, токто. Колу таза. Бут колу таза. Эч айыбы жок. Жашы 7 жашар. Жашы 7 жаш. Жеби түшү кандай эми мунун? Тиши сыртында эле билинип турат. Эти да көрүнүп турат, туура айтасыз. Бою канча чыгат? Бою 1,70ке чыгып калат. 1,70ке жетет, а? Жетет, Кудай кааласа. Жакшы. Жаман адаты жок. Жок. Колго жоош. Колго өтө жок. Көкүрөк мүчөлөрүн бир көрсөтүп коеюн. Жакшы. Бастыра берчи секин. Бул эми азыр багылып эле турат да, минилбей, а? Багылып турат. Буюрса, жеңилдигине жооп бересиз, а? А, жеңил, өтө жеңил. Жакшы бир суутса эми, а, биягына. Жакшы. Атты суутканына карайт адам. Аха, туура айтасыз. Суутпай кел десе, ат берет. Ооба. 7 жаш. Биздин кол тийбей, ушу биз ушул жерде турат. Бунун кайманаты барбы? Кайманаты. Кличкасы. Генерал деп коем. Генерал. Генерал. А, мына. Бала минип, бала. Аха, балаңыз минет эми, а? Генерал деп. Бою 1,70, достор. Жаныбар улакка жакшы эле үйрөттүңүз, а? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы. Бирок жаныбар сынында сөз жок экен. Буту колу таза. Бут колу таза. Ооба. Басыктарны эми буну ысыкта чаппайбыз эми, ака, а? Жок. Мындайда айнтып болбайлы, а? Ооба. Карап, өзү суутуп. Жакшы. Так, генерал бүт бардыгына жооп бересиң эми, ака, а? Ишеничтүү. Ишеничтүү. Бир үстүлөрүн дагы мындай бир моюн баштарын көрсөтүп коелу, а? Жаныбар, мына. Болду бери. Жаныбар арт жактарын дагы бир көрсөтүп коелу. 1,70. Буюрса. Так. Генерал эми, ака, канчага бааланат? Ошол жерин айтың. Бастыра бер. Генералды 6,5 деп атабыз. 6,5, а? Соодасы болот. Кудай кааласа, болот. Жакшы. 6,5 миң, достор. Экранга негизи номерлерди дагы калтырамын. Камал акадан кенен маалыматты алсаңыздар дагы болот. Номерлерди айтып коюңуз эле, Камал ака. 71. +996 0770 менен, аха. 51. 51. 52. 52. 34. 34 деген номерлерге чала бересиздер. WhatsApp. Анан, туугандар, негизи группалар менен бөлүшүп койсоңуздар дагы болот. Буюрса, ат ишеничтүү ат. Бүт мына ушул былтыркы улактарда жакшы жүргөн экен ортодочу. Видеолору бар. Ооба, эми сурагандарга видеолорун далил менен жөнөтөт. Мына соорларын бери жакшылап байкап көрүңүздөр. Болду, Камал ака, соодасын берсин, а? Буюрса, аха. Кимге кызык болсо, чала бересиздер.